Ассаламу алейкум, кадырман кыргызстандыктар, агалар, инилер, ат сүйүүчүлөрү, палбандар, улакчылар. Муну бир көргүлө, Кудайдын жаратканын көргүлө. Кудай себер зат да мына. Ушундай нерсени жараткан экен. Нурбек таксир экөөбүзгө бүгүн ушуну тартып силерге көрсөтүүнү насип кылган экен. 15 май күнү Нурбек таксир экөөбүз ушуну тартып көрсөтүп турат. Нурбек таксир, салам алейкум. Барсызбы? Иштер жакшыбы, болуп атабы? Бул кече белер чыгардык эле, сурап атап адамдар. А, жакшы. Кулунду бээ кетти. Берки үчөө бар. А, жакшы. Үчөөнү кызыккандар болсо, 200дөн коюп берем, келе берсин. Коюн деп койгон үчөөдөн. 200дөн коюп беребиз, э? 200дөн коюп беребиз берки үч. Берки үч бээни. Каалоочулар Кулунду бээ сатылып кетти. Кулунду бээ сатылып кетти. Каалоочулар ошо Сөздөрүн өзүбүз бир бирок алабыз. Ссылкасын коюп коем. Описанияга кирип кечегилерди да көрсөңөр болот. Нурбек таксыр, бул аттын Айткан чыгарам деген атым ушу. Бул аттын жиндисин каяктан табып келдиңиз? Э? Бул ноокаттан келди, жаңы ноокаттан. Жаңы ноокаттан келди. Ата теги кандай бул? Оруспу? Россиядан досум кулунду алып келди эле, бир досум бар эле шакта. Ошо алып келип, жашынан бери багып жүрдү. Анан өзүм кызыгып жүрдүм эле, саат саат деп. Анан кечээ сатам деп калды эле, барып алып келдим. Бул эми жашы канча болду эми мунун? 4 жаш жаңасы. 4 жаш жаңасы, э? Жаныбары. 4 жаш жаңасы. Бою канча чыгат, Нурбек таксыр? Бою 1,73. 1,73 бою чыгат, э, туугандар. Жаныбардын эки аркаңкы буту агы бар. Кашкасы мына кеңири жайылган, тумшугунан бери. Аттын калласын мындай кабактарын көрсөтсөң. Бул жаныбар. Бул эми жашы канча болду дедиңиз? Кулагына гарантия. Кулагына гарантия. Кулакка жүгүртүрүп чаптыңар буну, э? Ооба, быйыл бейлерге ham койду буну. Бейлерге дагы койду быйыл. Кулун алабыз деп. Мынтип Кулагына үйүргө койгон жок, жөн токтотту да бейлерди, э? Бош койду да эми, бош койгондон уже. Ооба. Так, жаныбар. Туяктарын көрөлүчү. Туяктар могу. Могу жаныбар туяк. Азыр мен айтып аттым эле. Кудай сактасын, бул туяк менен бул ат тебелеп ала турган болсо, көзүңө жети атаң көрүнүп кетет деп. Басымы туугандар мына. Нурбек таксыр, бул орустардын аттарын баары эле оор жүгүрөт, анан андай болуп, мындай болот деп. Бул кандай экен? Жок, бул орус, чисто орус эмес да бул. Аралашмабы бул, а? Мына Польша аралаш. Ошондой эле. Орустардай чачыгы жок, онун куттарына окшогондой неме эмес. Топокай эмес, куттар тоголок. Ооба. Куттар тоголок, жайылган эмес мындай. Пиала. Орустардын Пиала туяк болуп турат. Российский аттардын калласы мындай болбойт анан. Кабакта көз жок, калла кабактары кара. Ошондой эле. Бул жеңил экен бул жаныбар. Оңураак эле кеткен. Ай, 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 ай. Бул палван ат экен бул. Улагына жооп болсо болот. Бул палван ат экен да, карагыла. Скоростной бул, а? Канча мынча карабайыр жетпесе. Бул кайманаты ким экен мунун? Кайманат чемпион. Чемпион. Нурбек таксыр, буну бир эки жолу бир поворот соворотторун айыбы болсо айтайлы. 5 килодон жем жеп атат. 5 килодон жем жеп. Жок, өтө жоош, жооштуктар жоош. Курукта дагы деле. Акылдуу, такага ям унчукпайт, өзүн такалаттым келип. Бутун карматып эле көтөр десең көтөрөт. Булар өзү жоош келет да аяктан аттар, э? Аркан куттарына ям унчукпайт такага. Мындай чоң болуп кантип такалай дей берет бу. Ооба. Корстугу жок. Жок. Айыбычы, айыбы бир. Оозу кандай? Көп жейт экен, э? Көп жейт экен да. Эми жетти ат болгондон кийин жаныбар. Оозу кандай? Оозу орто эми, өтө жумшак эмес, өтө катуу эмес. Палван адам болгондон кийин. Жок, жүрөгү вообще өлө элек. Эмнеге салсаң барат? Секин секин эми секире берсин. Секире берсин болду. О, көкүрөгүнүн кырына туура келип калат экен. Пастык кылат экен бул. О, пастык кылат экен мына бетон берге. Бир поворот таштайлычы ордунан. Азыркыдай асып поворот таштасаң эмне болот экен? Жаныбар, карагыла мындай. Жаныбардын баасы канча болду экен эми? Нурбек таксыр? Барышында сөз жок, кудай кааласа. Барышына жооп, кудай кааласа. Өзүнүн баскандарына, туугандар. Камчыдан камчыдай болуп. Палуан экен бул. Ай хай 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 хай. Баасын айтайлы, Нурбек таксыр. Бул көрүүчүлөрдү күттүрбөй баасын айтайлы. Баасын айтың эми, жабыштырып сурай турган кылып айтыңызчы бир. Баасы эми алигинде өтө кымбат эмес. Атка жараша. Ооба. Канча эми ошондо? 8000 доллар. 8000. 8000 көкүдөн болду ошондо. Мынакей, туугандар. Кааласа, мына улагына, үйүрүнө жооп. 4 жаш жаңасы. 4 жаш жаңасы. Бул эми күчкө толот экен да жаныбар, э? Эми быйыл багыш керек да муну болушунча. Быйыл жемди берип, жемден кайтарыш керек экен да. А, жаныбар ат. Халал арыкка болот. Эсен боло турат. Мынакей, туугандар. О, досум хозяиники. Эми өзбектер баары кыргыздарда атын албайт. Бирок жакшы багат алар. Багышы жакшы багат. Ооба. Сал эркерээк кылып коет да. Эркелетип көзүнө карап багат да. Келтирип коет. Таштаңчы, оңго солго таштаңчы. Кара. Ай хай, жаныбар. Ай, жаныбар мына. Рулдары гидравлика экен да мына. Жаныбар. Жан чыгып берет. Камчы көрбөптүр дең. Мен да урбадым. Мына тоок койчу дегендерге мына камчы урулган жерге ичип берет жем затка. Хай хай хай, жаныбар. Бул газы жа, бул чатак экен бунун газы. Газы кудуш тургайт да башып келди. Секирет тең турган жеринен. 8000ге бирок коюп беребиз да, Нурбек таксыр? Коюп берем. Эми ал айтылыш баасы. Бизде баягы адаттагыдай неме, баягы өтө жарым баасын сураган үчүн дадыл айтат да Нурбек таксыр бааны. Жок, мен алигинде көп түшүрбөйм өзүмчү. Азыраак эле түшүрөрсүзбү? Ошо немеси. Жакыныраак эле айтасыз бааларды. Бакаларына. Ажалар отурган кара. Так. Жоош экен бул ушундай килейген ате. Ай, жантагай. Жоош экен. Кара, мен карап турайынчы оозун. Бир адам жөн эле кармайт экен муну. Мына, туугандар. Биягынан кое берейин, дагы бияк өтөйүн. Жөн эле турат экен да. 8000 доллар кеми бар болду, туугандар. Варианттар барбы, Нурбек таксыр? Жокпу? Жок, акча, нак акчага. Баягы мындай алып беребиз, андай алып беребизге болбойт, э? Ошондой, туугандар, каалоочулар жазгыла, чалгыла Нурбек таксырдын чемпион аттуу, чемпион Кайман атындагы палбан аты болду мына, туугандар. Бул талкалап үрбейби бул десеңиз, э? Талкаласа талкалайт. Жаныбар турганын карагыла мунун. Көз тийбесин. Жараткандын ушундай чебер затта карагыла. Кочкор тумшук баштары эми. Кочкор тумшук. Тайларды айтып атат го 8000 доллар. Бул эми гарантия нерсе. Жок, кудай кааласа. Тайлар 8000 доллар болду дең. Мына өзүм үйүмдө айтып атам, жок. Гарантия, кудай кааласа. Элдин кызматында жүрөм, мына элдин алдында гарантия берем. Кудай буюрса. Кудай кааласа. Кудай буюрса. Баккан мээнетин актайт. Кимсан паланча палвандын аты болот экен да. Паланча байдын аты болот да. Паланча байдын аты, паланча палван таштар болот экен да. Кудай кааласа, быйыл күз келсинчи, быйыл. Быйыл күз келсе, Кудай кааласа, рахмат айтат. Ооба. Улар талкалайт, кудай кааласа. Быйыл күз келсе, Нурбек таксыр, улакка келе турган аттарды улакка алып барып эле тартайлы эми, э? Жасатса. Кана, так, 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 так. Жаңасы. Бар жогу көп болуп жатат. Быйыл эми күз келсе, күндө улак болот, кудай кааласа. Астын сайган, үстүн сай элек. Астын сайган, үстүн сай элек. Улакка барып эле тартайлы, э, Нурбек таксыр. Атты кагып, кагып киргизип туруп эле. Дрон менен учуруп, о. Неме чаба аласың деп. Алар чыксынчы алдыма. Дрон менен учуруп, мен атта кирип жүрүп, артынан кууп жүрүп тартайлычы мына жаныбарларды. Эми жаа бизге улак алып чыгыш шарт эмес. Биз ушу топко кирген жерин. Ооба, жаныбар. Андыктан, туугандар, Өтө жоош мына. ушундай болгон жабыш ат. Өтө жоош. Ушундай болгон Нурбек таксырдын жоош аты сатууда, 8000 доллар кеми бар, кайра кайталайын. Жоош болуп турган жеринен минсең өзгөрөт ат. Жоош болуп турган жеринен эле минсеңиз, сразу 90 градуска өзгөрөт экен да бул. Шарт эле. Кана, ушу бийигирээк жерден салайлычы. Хай, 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 хай. Атты бузбайлы, атты бузуп койбойлу, кана. Секин, секин такап кой. Хай, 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 хай. Бу каттуу келип ам гажат уруп түшө берет да берге. Жүрөк өлө элек болсун. Жүрөк өлө элек дейт. Хай, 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 хай. Болду, болду, болду. Кой. Нурбек таксыр, орнунда Ахиллес турат го, Ахиллес. Ахиллести, туугандар, 8000ге сурап тур. Кечеги видеодо айтып кеттим эле. 8000ге сураган экен. Болушу точкасы 10 000 деп тур буну. Ахиллес өтө мына көрүнүшү чакан болгон менен өтө күчтүү ат экен бул. Асып коюп тур мынтип. Каалоочулар Ахиллес сурасаңар дагы боло берет. Ошондой, туугандар. Тынч болгула, бар болгула. Ассалам алейкум.